Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге кезектеги сатыла турган Део Матиз үлгүсүндөгү унааны көргөзмөкчүбүз. Андыктан бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Ушул турган унаа Москва шаарында сатылат. Тагыраак айтканда, метро Щелковская, 15-я Парковая, дом 40та турат. Ушул жерден келип көрүп, эгер унаа жаккан болсо, алып кетсеңиздер болот. Бул унаанын чыгарылган жылы 2007, объем 1, коробка механика. Азыр сиздерге ички абалын жана кузовдун абалын бир катар көргөзөм. Арт жагынан караганда, мондай штампованный дискаларда, зимний резина шипованный, протекторлары аябай жакшы, бир эле сезон жүргөн. Видеодон байкап көрсөңүздөр болот. Кузовто бир аз чийилген жерлер бар экен, бирок кузов целый, туугандар, эч чириген, мындай тешилген жерлери жок. Кузовдун абалы аябай жакшы. Азыр сиздерге эшиктин алдыларын дагы көргөзөм. Мына, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бир аз чийилген жерлери бар, бирок чириген, тешилген жерлери жок. Машина Москвада жүргөн эмес, туз жеген эмес. Эшиктин астыларында эми коррозия пайда боло баштаптыр, бирок тешилип калган жери жок. Машина Тамбовский областта жүргөн. Номерди, регион Тамбовский область. Алдыңкы эшиктин астылары дагы бүтүн, порогтор целый, ДТП дагы болгон эмес. ГАИнин базасынан текшерсеңиздер, бир эки эле ДТПсы бар, незначительный, мындай серьезный ДТП болгон эмес. Торпедаларды көрсөңүздөр болот. Торпедалардын абалы аябай жакшы, мындай чийилген, жарылган, күйгөн жерлери жок. Салондагы абалы дагы аябай жакшы. Мындай ак кара түстөгү комбинированный чехол кийгизилген. Салондун абалы аябай жакшы. Бунун пробеги 131 408 километр. Объем 1, коробка механика, кондиционер жок экен. Мындай комплектациясын байкап көрсөңүздөр болот. Нештатный Пионердин магнитофону орнотулган, иштейт. Ручник иштейт. Терезе көтөргүчтөрү механический. Азыр сиздерге кыймылдаткыч жагын дагы көргөзөм. Кыймылдаткычтын абалы дагы аябай жакшы. Мына, туугандар, краскаланган, шпаклевка жеген жерлери жок. Родной краскада машина. Мунун баасы, туугандар, 115 000 рубль. Эгерде кызыккандар болсо, номерди описанияга калтырып кетем. Андыктан шашылыңыздар, туугандар. Машинанын абалы чындыгында аябай жакшы. Кузов целый, самый главный. Эгерде сиздерде дагы сатыла турган Унаа болсо, бизге видео тартып жөнөтсөңүздөр же чакырсаңыздар, биз барып видеону бекер эле тартып беребиз, туугандар. Андыктан унаа сата турган болсоңуздар, кайрылсаңыздар болот. Видеону чыдап аягына чейин көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Унаа жаккан болсо, шашылыңыздар.